7 августта Бостыр айылынын Золотый песке салучу жайындагы окуяда 23 жаштагы Бекбол Аманкуловдун каза тапканы тууралуу маалымат тарап, аны президент Садыр Жапаров өз көзөмөлүнө алып, укук коргоо органдарына окуянын чоо жайын ар тараптуу жана объективдүү иликтөө тапшырмасы берилгени маалымдалган. Маркумдун агасынын айтымында ал спорт менен машыгып жүргөн. Буга чейин эч кандай талмоо оорусу менен ооруган эмес. Мындан сырткары ал биринчи ирет чыккан экспертизанын жыйынтыгы күмөн жаратып жатканын айтууда. Бул Бишкектеги эксперттер медкнижкасы эчтекесин көрбөйлө булган талмоорузу бар болчу деп чыгарып коюшту да. А бизде биякта медкнижкасын алып барып таластан да бир жолу экинчи жолу повторный экспертиза өткүздүк. Бул жакта медкнижкасын полный сурап, бул жакта мындай баардык нерсе өзүнүн немеси менен болду да. Өзүнүн этапына болду, конкретно бияктан жакшы неме менен алып калышты, мындай серьезно карапчы. Көлдөн даже эксперттер айтып, биякта эксперттер жөн эле ачып кайта жаап коюп турду. Баланы эч нерсени анализ албаптыр. Жөн эле бала тили буралып калыптыр, тили калып калыптыр деп жөн эле жалган маалыматтарды неме кылып коюптур да. Берип коюптур. Бүгүнкү күндө окуянын күбөлөрү аныкталып, суракка алынган. Бала эмнеден каза болгонун аныктоо үчүн соттук медициналык экспертиза дайындалды. Мындан тышкары, Ысык көл районунун ички иштер башкармалыгы маркумдун туугандарына күмөн саноо болбош үчүн ушундай эле экспертизаны Талас облустук соттук медициналык бюросунда дагы жүргүзүп көрүүнү сунуштаган. Алар буга макул болушканы айтылууда. Соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы азырынча чыга элек. Ал эми Ысык көл районунун ИИБнын тергөө кызматынын экспертизасынын жыйынтыгы боюнча мыйзамдарга ылайык чечим кабыл алынат. Ички иштер башкармалыгы жарандарды туура эмес маалыматтарга объективдүү баа берүүгө чакырып, расмий гана маалыматтарга таянууну сунуштады, деп билдирет Ысык көл районунун ички иштер башкармалыгынан. Бул окуя башка дагы адамдардын кийлигишүүсү менен алдына жылбай, көөлөр берген көрсөтмөлөрүн улам өзгөртүп жатат дейт маркумдун агасы. Ал акыйкаттуулукту, калыстыкты окуяга тиешеси бар адамдар аныкталып, өз жазаларын алуусун талап кылууда. Ал жерде бир 7-8 бала эмес, 10 бала дейт, 10 бала тең колдору менен ылуу, мойну менен жооп берсин. Биздин талабыбыз ошол, анткени бул нерсеге биз кайдыгер карап отурган болсокчу, эртең менен бул сиздин үйүңүздө болуп калышы мүмкүн, же дагы башка бирөөнүн үйүндө болуп калышы мүмкүн, Кудай сактасын. Айткан жерден алыс кылдым эми. Бирок бул нерсе кайдыгер карап, биз бул нерсени ушул жерде токтотуп отурган болсок, баягы Бостеринин следовательдери, Бостеринин робдус начальниктери мына каалагандай кылып, бул баланын талмоорусу бар болчу деп токтотуп отурган болсок, бул кайталана берчү нерсе экен да, бул кайта элечи. Анткени бул өзүңүздөр деле билесиздер, Золотый пескеде бул биринчи жыл болуп аткан жок да булчу. Бул быйылкы жыл несебе менен эле мына менин ине менен 3-киши кетип атат бул жерден. Биз ушул жерден мына бир баса белгилеп айтып кетейин. Биз деген буну мен сразу барганда эле баягы муну даже биздин уруксатыбыз жок, баланы союп салышыптыр уже. Барсак уже эксперттер уже союп салыптыр. Бул дагы бул жерден дагы бирдеке бар экен да. Анткени мен бул жакта дагы врачтардан, майда чүйдөлөрдөн баягы суразам, булар баягы баланы избиение болот го ошондо деген көк ала денесинде гематом болуп калат экен. Баланы резко союп туруп, ичинде кан барын айдап жиберсе, көк алалар баары кетип калат экен. Көк алалар көрүнбөй калат экен да. Буну да эске алып коюш керек. Буну эмне үчүн биз барганча бул баланы союп салышты булар. Жакындар барып, мен мына агасы болуп мен барып карап турушум керек болчу бул нерсени. Бул биринчиден да. Бул баланын эч жеринде көк ала жок, мына таптаза экен, баланы союп койдук, мына кепилдеп койдук. Келе маштага салып берер балалар болуп алып кетер эле депчи. Мен ошол жерден дагы жүрөгүм бирдекени сезди байке. Жүрөгүм бирдекени сезди да мен жок, бу жерден ачам дедим, баланы ачып карайм мен. Анткени тааска келгенче адамдын өлүгү канча турган сайын ошончо баягы белгилердин баары кете берет да, көк аланын баары кете берет. Анан мен берен ачыкла дедим дагы, ачып туруп жана сот тармактарда кетип аткан баягы милицияга жиберген ошол сүрөттөр ошолор да, ошол жерде баягы көк ала болуп калган сүрөттөр кичине кичине калып калган экен. Экинчи ирет медициналык экспертизадан өткөргөн учурда маркумдун башына жана каракуш мээсине катуу сокку болгону аныкталган. Баланы чын айтканда экинчи жолу сойдурушкандай туура келди. Экинчи жолу сойдурганда баланын могу чекесинен өдү жагына удар тийген деди. Андан кийин могу кулактын артына каракуш мээге удар тийген деди. Ошол жерде мен өзүм лично көрдүм. Ошол жерге кан уюп калыптыр эки жерине, эки местасына. Мойнунун чегерек-четтери көк ала ошол жерден баардыгынан анализ алды. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасына карабай, бул окуя алдына жылбай жатканына нааразычылыгын билдирүүдө маркумдун агасы. Эч өзгөрүү болгон жок, бир тууганым, чын айтайын, эч өзгөрүү болгон жок. Ошол эле бойдон баягы эле чөстөр, баягы эле немелер, даже бизге буякта имиштер келип атат, чорыйлар киргизип атат депчи. Бул жерден Золотый пескенин тетиги немеси дагы директорлору дагы киргизип атат дейт. Анткени бул жерде акыркы учурда көбүрөөк көп кырсык болуп кетпеди ал жактачы. Эске салсак, 6 август күнү Ысык көл облусунун Бостыр айылында Золотый песке салуу жайында 23 жаштагы жигит каза тапкан.